Салем достар, бұл Қазақ Story Time, біз бастаймыз. Бір бөлім Ош базарындағы кокустук жана өлүмгө тете жүк. Күз айынын салкын жели Бишкектин көчөлөрүн аралап, саргайган жалбырактарды асманга сапырып жаткан маал. Ош базары шаардын жүрөгү кагып турган, эч качан уктабаган, миңдеген адамдардын тагдыры кайчылашкан эң жандуу чекити. Бул жерде күн сайын жашоо кайнайт, кийим саткандардын кыйкырыгы, жаңы бышкан нандын, Хурулган самсанын, жана ачык түстүгү татымалдардын жыта абада аралашып, адамдын башын айланды. 28 жаштагы азамат үчүн бул кадимки эле күндөрдүн бири болчу. Ал орто бойлуу, кара тору, көздөрүндө дайыма ойчулдук байкалган, жөнөкөй гана программист жигит эле. Бүгүн ал базардын эски тетиктер сатылуучу катарына эски ноутбугуна керектүү тетик издеп келген. Элдин көптүгүнүн ини тийип, кысылышып баскан адамдардын агымы менен алдыга жылып баратты. Базардын ызы чуусу анын кулагына көнгөн обондой угулуп, ал өз ойлору менен алек болчу. Бир маалда элдин арасынан суурулуп чыккан, үстүнө кара пальто, башына кара жоолук салынган бир аял катуу ылдамдыкта келип азаматка урунуп кетти. Кагылышуу ушунчалык катуу болгондуктан азамат тең салмактуулугун жоготуп, артка чегине түштү. «Кечиресиз», деп азамат оозун тапкыча, аял анын колунан бекем кармап алды. Азамат аялдын жүзүн көрдү. Анын жашы 40-тар чамасында эле, бирок жүзү куп-уу, эриндери көгөрүп, деми кысылып жатты. Эң негизгиси, анын көздөрүндө үрүй учурган, жан бардыгындай жапай коркунуч бар болчу. Ал артына, элдин арасына жалтаңдап карап, бирөөлөрдүн качып келе жатканы айдан ачык көрүнүп турду. «Суранам. Муну ал», деди аял каргылдаган, титиреген үн менен. Ал колундагы кара булгаарыдан тийгилген, эскирип калган, бирок абдан оор сумканы азаматтын көкүрөгүнө купт. «Эмне?» «Эже, бул эмне? Сизге жардам керекпи?» Азамат нес болуп, сумканы кармап калды. «Кач. Эч кимге көрсөтпө. Алар келе жатат. Алар баарын өлтүрөт». Аялдын үнү үзүл-кесил чыгып, көздөрүнөн жаш тегеренди. Ал азаматты далыга түрттү да, тез бурулуп, элдин калың агымына кирип, изи сууй электе кайып болду. Азамат бир нече секунд ордунда катып турду. Анын колунда чоочун аялдын оор сумкасы. Алдыда базардын чексиз ызы чуусу. «Эже, тактоңуз. Сиздин сумкаңыз», деп кыйкырды азамат, бирок анын үнүн базардын ызы чуусу жутуп алды. Ал аялдын артынан чуркамакчы болуп алдыга бир кадам таштады. Бирок ошол замат аял качып кеткен тараптан эки киши пайда болду. Алар базардагы кадимки адамдарга такыр окшобойт эле. Үстүлөрүнө кара булгаары куртка кийген, даллуу, моюндары жоон, жүздөрүндө эч кандай эмоция жок, көздөрү муздак адамдар элди төгөтпой эки жакка түртүп келе жатышты. Алардын биринин курткасынын ичинен куралдын сабы кылгайып көрүнүп калды. Алар кимдир бирөөнү издеп жатышты, жырткыч өз олжосун издегендей. Азаматтын ички туйгусу, инстинкт дароо иштеп кетти. Бул адамдар менен жолугушуу жакшылыкка алып барбасын ал дароо түшүндү. Буту колу муздап, жүрөгү тез-тез кагып баштады. Ал колундагы сумканы дароо курткасынын ичине катып, башын төмөн салып, эт сатылуучу павильонду көздөй тез кадамдар менен басып кетти. Артына кылчайып кароого дай албады. Азамат базардын лабиринттей болгон тар өтмөктөр менен тез-тез басып отуруп, Киев көчөсүнө чыкты. Ал дароо келген биринчи маршруткага түшүп, терезеден сыртты карап отурду. Ага ар бир кара курткачан адам артынан түшкөндөй сезилип, деми кысылып жатты. Бул эмне деген бале? Ал аял ким эле? Бул сумкада эмне бар деген суроолор мээсин жеп жатты. Сумка тизесинде жатты, ал ушунчалык оор болгондуктан ичинде темир же таш бардай сезилди. Өзү жашаган Асанбай Кичи районундагы батирге жеткиче азаматтын чыдамы кетти. Батирдин эшигин 3 жолу кулпулап жаап, терезенин пардаларын тартты.
Үйдүн ичиндеги жымжырттык ага бир аз тынчтык бергендей болду, бирок жүрөгүнүн согушу басаңдаган жок. Ал терең дем алып, стөлдүн үстүнө кара булгаары сумканы койду. Сумканын сырты эскирип, бир жерлери сүрүлүп калган. Анын эски темир кулпусу бар экен, бирок ал ачык турчу. Азаматтын колдору титирип, сумканын сыдырмасын жай тартты. Сумка ачылганда Азаматтын көздөрү чанагынан чыгып кете жаздады. Ал дем алууну да унутуп калды. Сумканын эң үстүндө резина менен тыкан байланган, жаңы чыккан $100 купюралардын, акчалардын таңгактары жык толуп турду. 1-2 таңгак эмес, ондогон таңгактар. Азамат өмүрүндө мынчалык көп накталай акчаны көргөн эмес. Болжол менен бул жерде $500 000 жакын акча бар эле. О кудайым, деп шыбырады ал акчаны кармап көрүп. Акчалар чыныгы болчу. Бирок сумканын сыра акча менен эле чектелген жок. Акчалардын астында калың барк кездемеге оралгон бир буюм жатты. Азамат кездемени этияттап ачты. Бул болжол менен 30 сантиметр узундуктагы оор металлдан жасалган, алтынга окшогон, боелгон. Анын сыртында байыркы түрк руникалык жазуулары жана кандайдыр бир жылдыздардын картасына окшош белгилер чегерилип жазылган. Буюмдан кандайдыр бир түшүнүксүз муздак энергия бөлүнүп тургандай сезилди. Акча, байыркы буюм. Жана дагы бир нерсе. Сумканын эң түбүндө кичинекей, эски үлгүдөгү баскычтуу телефон Nokia жатыптыр. Азамат булардын баарын үстөлгө тизип коюп, диванга отуруп калды. Анын башында миңдеген ойлор айланды. Милицияга чалышым керекпи? Жок, милицияга барсам, мени ууру деп ойлошот, же 10 кара курткачандардын адамдары милицияда да болушу мүмкүн. Акчаны алып качып кетсемби? Жок, бул акмакчылык, бул акча үчүн тирүүлүү тереңди сыйырышат. Ушинтип башы катып өзүнө өзү суроо берип отурганда үстөлдөгү кичинекей эски телефон капсынан дирелдеп катуу үн менен шыңгырай баштады. Бөлмөнүн ичиндеги жымжырттыкты бузган бул үн Азаматты ордунан ыргытып жибере жаздады. Экранда эч кандай номер чыккан жок, жөн гана белгисиз номер, неизвестный номер деген жазуу бүлбүлдөп турду. Телефон тынымсыз шыңгырап жатты. Ал жооп бербесе да болмок, батарейкасын сууруп салса да болмок. Бирок ички бир сезим, эгер жооп бербесең, алар сени баары бир табат деп эскертип турду. Азаматтын колу калтырап, телефонду алды да, жооп берүү баскычын басты. Ал унчукпай телефонду кулагына такат. Аркы тараптан бир нече секунд жымжырттык өкүм сүрдү. Андан соң абдан токтоо, муздак жана буйрукчул эркектин үнү угулду. Сен ал аялды куткара алган жоксуң, бала. Анын өмүрү бүттү. Бирок сенин колуңда бизге таандык нерсе бар. Азаматтын тамагы кургап, үнү чыкпай калды. Мен эч нерсе билбейм. Сумканы мага кокустан эле. Мени уг. Үн катуу чыгып Азаматтын сөзүн бөлдү. Мен сенин базарда кантип качканыңды билем. Сен азыр Асанбай Кичи районундагы батириңди атурасың. 3 кабат, 45 батир. Эгер жашагың келсе, терезеңдин пардасын ачпа. Азаматтын жүрөгү токтоп калгандай болду. Көздөрү дароо терезеге бурулду. Алар аны таап алышкан. Кантип? Качан өлгөнчө үлгүрүштү. Сенин алдыңда 2 тандоо бар деп улантты муздак үн. Биринчиси, жарым сааттан кийин биздин балдар эшигиңди бузуп кирет, сенден эч кандай из калбайт. Экинчиси, сен азыр биздин оюнга кошуласың. Сумкадагы буюмду сактайсың. Мен сага кийинки көрсөтмөнү берем. Танда сенин убактың башталды. Телефон өчүп калды. Азаматтын колундагы аппарат жансыз темирге айланды. Анын чекесинен муздак тер кетип, бөлмөнүн ичинде капаска түшкөн жаныбардай ары бери баса баштады.
Анын жашоосу мындан жарым саат мурун гана эски тетиктерди издеген кадимки программисттин жашоосу болсо, эми ал өлүм менен өмүрдүн ортосундагы кандуу уюмдун ортосунда калган эле. Ал терезенин чекесинен акырын карат. Төмөндө, короонун четинде караңгылатылган терезелери бар кара жол тандабас турду. Анын ичинен базардагы баягы кара курткачан адамдардын бири чыгып, Азаматтын терезесин тиктеп турганын көрдү. Алар күтүп жатышкан эле. Азаматка качуу керек болчу. Бирок каякка? Бул сырдуу, бул эмне болгон неме? 2 бөлүм, 3 кабаттагы капкан жана түнкү качуу. Терезенин сыртында турган кара жол тандабас унчукпаган өлүмдүн жарчысындай көрүндү. Азаматтын башында ойлор куюндай айланып жатты. 30 мүнөт эмес, алардын чыдамы кетсе 5 мүнөттө эле эшикти бузуп киришет деп ойлоду ал. Кадимки программисттин жашоосунда мындай нерселер кинода гана болчу. Компьютердин кодунан ката издеп, эртең менен кофе ичип, жумушка барган жигит эми чыныгы кандуу оюндун бутасына айланды. Бирок Азаматтын бир өзгөчөлүгү бар эле, ал дүрбөлүңгө түшкөндө Мейси, так жана муздак иштей баштачу. Ал алгоритмдерди жана системаларды куруп көнгөн адам катары, азыркы кырдаалдыда чечилиши керек болгон татаал маселе катары кабыл алды. Качууга даярдык. Азамат дароо кыймылга келди. Ал шкафтан өзүнүн бышык, кара түстөгү рюкзагын, жонун асыма баштык алып чыкты. Стөлдөгү акчаларды, кара металлдан жасалган сырдуу цилиндрди жана баягы эски Nokia телефонун рюкзакка салды. Телефондун ичинде көзөмөлдөөчү чип жучок болушу мүмкүн экенин ал жакшы түшүнүп турду, бирок телефонду таштап салса, бул табышмактын бир учунан айрылып калмак. Ал ноутбугун, портативдик кубаттагычын, powerbank жана эң керектүү документтерин да рюкзакка ыргытты. Андан соң батирдин эшигине келип, кулагын төшөдү. Подъездин ичиндеги жымжырттыкты бузуп, төмөнгү кабаттан оор, тактикалык өтүктөрдүн табышы угулду. Дүп. Алар келе жатышты. 2 же 3 адам. Эч кандай шашылыш жок, өздөрүнүн күчүнө жана курмандыгынын кача албасына толуп ишенген жырткычтын кадамдары. Азаматтын жүрөгү оозуна кептелди. Негизги эшиктен чыгуу, өлүмгө тике баруу дегенди түшүндүрөт. 3 кабаттын терезесинен секирүү, бутун сындырып, төмөндө күтүп турган күзөтчүнүн колуна түшүп берүү. Ал дароо ашканага чуркап барып, микротолкундуу мештин, микроволновка, ичине темир кашыкты салды да, эң жогорку кубаттуулукка коюп, иштетип койду. Бул кичинекей гана алаксытуу, эгер жарылуу болсо, кашуналардын көңүлүн буруп, батирде өрт чыкты деген ойду жаратуу үчүн эле. Балкондогу аркан. Азамат конок бөлмөсүнө кирип, балкондун эшигин ачты. Түнкү муздак аба бетине урду. Анын балкону менен кашуна батирдин балконунун ортосунда 1,5 метрдей аралык бар эле. Кашунасы кулагы катуу уккан, таксонго таяп калган Мариям апа болчу. Бул жалгыз үмүт эле. Ушул маалда батирдин эшигине катуу сокку урулду. Тарс. Темир эшик титиреп кетти. Ач эшикти, бала. Биз сенин ушул жерде экениңди билебиз. Деген каргылдаган, коркунучтуу үн угулду. Экинчи соккудан кийин эшиктин кулпусу сынып баштаганы билинди. Азамат рюкзагын бекем асынып, балкондун тосмосуна чыкты. Төмөндү караганда баш айланып кетти. Караңгы кароо, темир тосмолор. Бир туура эмес кыймыл, ал асфальтка кулап түшмөк. Ал терең дем алып, бардык күчүн топтоп, кошунасынын балконун көздөй секирди. Анын кылдыруу Мариям апанын балконунун темир тосмосуна катуу урунду. Манжалары тайгаланып, аз жерден кулап кете жаздады. Бирок спорт менен машыгып жүргөн билектери аны сактап калды. Ал чечтерин кычыратып, өзүн өйдө тартып, балкондун ичине кулап түштү. Ошол эле секундада анын батиринин эшиги тарс этип ачылып, ичкериге куралчан адамдар кирип келгени угулду. Ал кайда? Бөлмөлөрдү карагыла. Деди баягы базардагы кара курткачан адам. Азамат демин ичине катып, балкондун полунда жатты.
Анын батиринде буюмдардын ыргытылганы, шкафтардын аңтарылганы угулуп турду. Бир маалда ашканада микротолкундуу мешкатуу үн менен жарылып коюу түтүн чыкты. Түтүн. Бул акмак бир нерсени жардырды. Балконду карагыла, деп пикирди бирөөсү. Азамат Мариям апанын балконундагы эски буюмдардын, чаң баскан кутулардын арасына союлуп кирип жашынды. Кара курткачан адам Азаматтын балконуна чыгып, айланага көз чаптырды. Анын колундагы тапанчанын учу айдын жарыгына жалтырап көрүндү. Ал Мариям апанын балконунда шектүү карады, бирок чаң баскан кутулардан эч нерсени байкаган жок. Бул жерде жок. Ал төмөнгө түшкөнгө тез ылдыйда. Деп ал ичкири кирип кетти. Жашыруун баш калкалоочу жай. Азамат алардын кеткенин сезгенден кийин гана ордунан акырын турду. Жүрөгү көгүрөгүнөн чыгып кете жаздап согуп жатты. Ал Мариям апанын батиринин эшигин ичинен акырын ачып, кошуна подъезд аркылуу ылдыйга түштү. Көчөгө чыкканда ал көлөгөгө окшоп бактардын арасы менен чуркап жөнөдү. Каякка баруу керек. Милицияга чалуу кооптуу. Үйүнө кайтуу мүмкүн эмес. Ага азыр убактылуу баш калкалай турган жана колундагы табышмактуу буюмдун сырын чечүүгө жардам бере турган адам керек эле. Анын оюна дароо университетте чогуу окуган досу, хакер жана электроника боюнча гений Рустам келди. Рустам шаардын четиндеги Дордой базарына жакын жерде, эски заводдун жертөлөсүндө өзүнүн жашыруун устаканасын ачып алган. Ал жерге эч ким оңой менен кире алчу эмес, камералар жана сигнализациялар менен курчалган эле. Азамат түнкү Бишкектин көчөлөрүндө эки жолу такси алмаштырып, изин жашырып отуруп, Рустамдын устаканасына түнкү саат 3-4 араң жетип барды. Калың темир эшикти 3 жолу такылдатты. Бир аздан кийин эшиктин кичинекей терезеси ачылып, андан Рустамдын уйкулуу, көз айнекчен жүзү көрүндү. Азамат, түн жарымында эмне жоготтуң бул жерден? Сенин өңүңдө кан жокко? Рустам таң калып эшикти ачты. Суроо бербе, Рустам, эшикти бекем жап. Менин артымдан адамдар түштү. Өлүм же өмүр маселеси болуп жатат, деди Азамат демигип, рюкзагын үстөлгө таштап. Рустам досунун абалын көрүп тамашалаганды токтотту. Ал дароо эшиктин бардык кулпуларын бурап, кошумча коопсуздук системасын иштетти. Эмне болду? Кимдер түштү артыңдан? Карызга баттың беле? Деп сурады Рустам, кофе кайнаткычты иштетип жатып. Карыз эмес. Мен бүгүн базардан бир нерсе таап алдым. Тагыраагы мага берип кетишти. Ал аялды өлтүрүштү окшойт. Анан мени издеп үйүмө чейин келишти. Азамат рюкзактын сыдырмасын ачып, үстөлгө алгач акчаларды төктү. $100 таңгактарды көргөндө Рустамдын көздөрү чекчейип кетти. О кудайым, сен банк таанадыңбы? Ал акчаны кармап көрүп ишене албай турду. Бул эч нерсе эмес, Рустам, мына буга карачы. Азамат баркыт кездемеге оролгон кара цилиндрди чыгарды. Байыркы сырдын учу. Рустам акчаны унутуп, цилиндрге үңүлдү. Анын көздөрүндөгү коркунучтун ордун изилдөөчүнүн кызыгуусу ээледи. Ал лупасын, чамайткуч айнек алып, цилиндрдин бетиндеги белгилерди карай баштады. Бул жөнөкөй темир эмес, Азамат, бул эритменин, сплав, салмагы өтө оор, бирок сыртындагы чиймелер лазер менен эмес, кол менен, абдан байыркы доордо чегирилгенге окшойт. Мына бул белгилер байыркы түркү руналары. Ал эми мына бул чекиттер, Рустамдын үнү дирилдеп кетти. Бул жылдыздардын картасы. Тагыраагы, Орион топ жылдызынын картасы. Бирок бул мындан миңдеген жылдар мурунку жайгашуусу. Бул эмне деген буюм өзү? Эмнеге ал үчүн адам өлтүрүп жатышат? Азаматтын башы катып турду. Менин билишимче, Рустам компьютерин жандырып, клавиатураны тез-тез баса баштады. Мындай артефакттар жөнүндө кара жел деген уламыштарда айтылат. Илгери, улуу жибек жолунун доорунда сырдуу күчкө ээ болгон
императорлордун жана кагандардын жашыруун казналарын ачкан ачкычтар болгон дешет. Же балким бул совет мезгилиндеги жашыруун НКВДнын изилдөөлөрүнөн калган буюм. Бирок эң кызыгы мунун ичи бош эмес. Рустам цилиндрди чайкап көрдү. Ичинен кичинекей механикалык чык-чык эткен үн угулду. Бул криптекс сыр сөз менен ачылуучу механизм. Эгер муну туура эмес ачууга аракет кылсак, ичиндеги нерсе кислотага же отко күйүп кетиши мүмкүн. Аны ачуу үчүн сыр сөз керек. Ошол маалда Азаматтын рюкзагында жаткан баягы эски Nokia телефону кайрадан шыңгырай баштады. Эки дос бири-бирин карап селийип калышты. Түнкү саат 4. Бул телефондун номерин эч ким билбеши керек эле. Азамат жай барып телефонду алды. Экранда кайрадан белгисиз номер. Ал терең дем алып баскычты басты да үнүн чыгарбай кулагына такат. Аркы тараптан баягы муздак үн эмес, бул жолу кырылдаган, карыган адамдын үнү угулду. Азамат, сен туура эмес адамдарга качып бардың. Цилиндрдин сырын издебе. Аны мага алып кел. Болбосо эртең менен досуң Рустамдын устаканасы аны менен кошо күлгө айланат. Телефон дагы өчтү. Азаматтын жүрөгү муздап кетти. Алар Рустамдын да ким экенин жана кайда жайгашканын билип калышкан эле. Бул телефон чынында эле жөнөкөй аппарат эмес болчу. Алар бул жерди да билишет экен, деди Азамат үнү каргылданып. Рустам, бизге качуу керек. Бул телефон биздин изибизди билдирип жатат. Бирок Рустам телефонду Азаматтын колунан жулуп алып, үстөлдүн үстүнө койду. Ал темир балканы алып, телефонду бир уруп талкалап салды. Ичинен кичинекей, жаркылдаган чипти, маячок, сууруп чыкты. Мен бул чипти башка жакка бара жаткан жүк ташуучу унаага ыргытып жиберем. Бирок биз бул жерден чыгышыбыз керек. Оюн чындап башталды, досум, 3 бөлүм. Эрдин ачкычы, жана сырдуу архив. Рустамдын жертөлөсүндөгү аба ушунчалык оолошуп, дубалдар кысып жаткандай сезилди. Азаматтын колундагы талкаланган эски телефондун калдыктары жана Рустамдын колунда кызыл жарыгы бүлбүлдөп күйүп өчүп турган кичинекей чип, маячок, алардын өлүм менен өмүрдүн ортосунда турганын эскертип турду. Убакыт кетти, Азамат. Рюкзагыңды ал, деп буйрук берди Рустам, өзүнүн ноутбугун жана бир нече катуу дисктерин, жеский диск, атайын каргошун капталган баштыкка салып жатып. Акчаны да тең бөлүп салалы. Мынчалык көп накталай акча менен чуркоо, бутка таш байлап алганга барабар, бирок таштап кетүү да акмакчылык. Алар $500,000 эки рюкзакка шашылыш бөлүштүрүп, эң негизгиси кара металлдан жасалган криптексти Азамат өзүнүн ички чөнтөгүнө бекем катып алды. Рустам темир эшикти ачып сыртка чыгар алдында колундагы чипти эски скотч менен орады. Алар заводдун караңгы кароосунан чыгып айлама жол тарапка чуркап барышты. Түнкү саат 4төн ашып калган. Жолдон арынды көздөй жүк ташып бараткан чоң КамАЗ фурасы жайлап өтүп бараткан эле. Рустам чипти дал ошол фуранын арткы дөңгөлөгүнүн үстүндөгү темир тосмого жабыштырып койду. Эми алар бизди эмес, нарынга бараткан көмүр ташуучу унааны кууп кетишет, деди Рустам демигип. Экөө дордойдун тар, караңгы өтмөктөрүнө кирип, контейнерлердин арасы менен изин жашырып жөнөштү. Алар 5 мүнөт узап кетпей, заводдун кароосуна тормозун катуу басып тактагон эки кара жол тандабастын үнү угулду. Кара курткачандар үлгүрүп келишкен эле. Бирок алар кечигишти. Жаңы баш калкалоочу жай жана айзада. Бизге азыр коопсуз жер жана тиги цилиндрдеги жазууларды окуй алган адам керек, деди Азамат демин басып. Менде так ошондой адам бар. Бирок ал адам бир аз кызыктай, деп жооп берди Рустам, Каптал көчөдөн эски таксини тосуп жатып. Такси аларды шаардын түштүк тарабындагы совет мезгилинде курулган сейсмология институтунун эски кароосуз калган имаратына алып келди.
Имараттын көпчүлүк бөлүгү бош турчу, бирок Рустам Азаматты жертөлөдөгү жашыруун эшикке баштап барды. Эшикте коопсуздук камерасы жана электрондук кулпу бар экен. Рустам камерага карап колун көтөрдү. Бир аздан кийин эшик чык этип ачылды. Ичкери киргенде Азамат таң калып туруп калды. Бул жөнөкөй жертөлөө эмес, чыныгы музей же архив эле. Дубалдарында байыркы карталар, эски китептер, ар кандай микроскоптор жана компьютерлер жыктолуп турчу. Алардын алдынан 25 чамасындагы, чачын кыска кырктырган, көздөрү акылдуу жана теше тиктеп караган кыз чыкты. Анын үстүндө кара футболка, колунда лупа бар эле. Рустам, түнгү саат 5-те конокко келгениңе караганда, кайрадан мафиянын серверин бузуп алгансың го. Деди кыз үнүн өктүм чыгарып. Анын көзү дароо Азаматка жана анын кучактап турган рюкзагына түштү. Таанышып ал Азамат, бул Айзада, тарыхчы, археолог жана криптограф, жашыруун коддорду чечүүчү Адис. Айзада, биз мафиянын серверин эмес, мафиянын өзүн ээрчитип келдик окшой. Бизге сенин жардамың керек, деди Рустам улуттуу түрдө. Азамат ички чөнтөгүнөн кара металл цилиндрди алып чыгып, Айзаданын алдындагы жарык үстөлгө койду. Айзаданын жүзүндөгү тамашакөй жылмаюу дароо жоголду. Ал көз айнегин тагынып, үстөлдөгү жарыкты цилиндрге бурду. Анын манжалары муздак металлды сыйпалап, бетиндеги руникалык жазууларга тийгенде, ал демин ичине катып калды. Бул мүмкүн эмес, деп шыбырады ал. Мен муну уламыштардан гана окугам. Бул кара желдин криптексиго. Кара желдин уламышы. Айзада отургучка отуруп, шашылыш түрдө эски китептерин барактай баштады. Кара жел бул орто кылымдарда улуу жибек жолу гүлдөп турган мезгилде түзүлгөн жашыруун орден деп баштады ал түшүндүрүп. Алар кагандардын, падышалардын эң чоң байлыктарын, байыркы билимдерин жана эң коркунучтуу куралдарын кайтарган көмүскө күзөтчүлөр болгон. 20 кылымда НКВД, КК бул ордендин изине түшүп, алардын казынасын тапканга аракет кылган. Бирок кара желдин акыркы сакчылары байлыкты жашырып, ага алып баруучу картаны ушундай криптекстерге салып, дүйнөнүн 4 бурчуна таратып жиберишкен. Эгер кимдир бирөө муну күч менен ачууга аракет кылса, ичиндеги фосфор кислотасы картаны заматта күйгүзүп жиберет. Демек, базардагы аял ошол сакчылардын бири болгонбу? Же алардан уурдап качкан адамбы? Деп сурады Азамат, кырдаалдын канчалык кооптуу экенин эми гана толук түшүнүп. Муну азыр биле албайбыз. Бирок биз бул криптексти ачышыбыз керек. Анткени анын ичиндеги нерсени алар баары бир издеп табышат. Бул цилиндр 5 шакекчеден турат. Айзада цилиндрди колуна алып көрсөттү. Ар бир шакекчеде байыркы Орхон иниси руналары, тамгалары бар. Бизге 5 тамгадан турган сыр сөз, пароль керек. Азамат менен Рустам үстөлгө жакын келишти. Сыр сөз эмне болушу мүмкүн? Деп сурады Рустам. Сен буга чейин Орион жылдыздарынын картасы түшүрүлгөнүн айттың эле го. Ооба. Айзаданын көздөрү жайнап кетти. Байыркы түрктөр Орион топ жылдызын 3 аркар деп аташкан. Бирок бул жерде 5 тамга керек. Жылдыздар — асман. Асмандын кудайы ким болгон? Теңир. Теңир, деп Азамат капсынан жооп берди. Айзада Азаматты таң кала карады да башын ийкеди. Теңир. Байыркы түрк тилинде бул сөз 5 руна менен жазылат. Теңир. Айзаданын калдыру титиреп, криптекстин шакекчелерин бурай баштады. Ар бир тамга ордуна келгенде, ичине назик, темирдин чык эткен үнү угулуп жатты. Акыркы шакекче өз ордуна келгенде, цилиндрдин ичиндеги механизм бошуп, катуу, тарс эткен үн чыкты. Айзада цилиндрдин эки башынан акырын тартып эле, ал экиге бөлүнүп кетти.
Кислота бар колба сынған жоқ. Алар сыр сөзді туура табышкан эле. Карта жана кызыл лазер. Цилиндрдин ичинен эки нерсе чыкты. Биринчиси адамдын терисине же жука пергаментке окшогон, саргайган, кандын тактары бар кичинекей карта. Экинчиси кадимки ачкычтарга такыр окшобогон, ушунда үч бурчтуу кристаллы бар кара темир ачкыч. Айзада картаны үстөлгө жайып, лупа менен карай баштат. Бул Кыргызстандын картасы. Бирок азыркы эмес. Мына бул жерде ысык көл, ал эми мына бул белги, бул Ташрабатты, Нарын облусундагы байыркы кербен сарай көрсөтүп турат. Бул ачкыч жана карта бизди ошол жакка багыттап жатат. Кара желдин казнасы ошол жакта жашырылган окшойт. Үчөө тең картаны үмүлө карап табышмактын чечилишине бир кадам калганына сүйүнүп жатышты. Бирок алардын кубанычы узакка созулган жок. Кенеттен архивдин ичиндеги бардык жарыктар чырт этип өчүп калды. Компьютерлердин мониторлору да өчтү. Бөлмөнү караңгылык каптады. Рустам, бул эмне, пробка атып кетиби? Деп шыбырады Айзада, үнүндө коркунуч пайда болуп. Жок, бул имараттын электр энергиясын сырттан кесип салышты. Рустамдын үнү дирилдеп кетти. Алар бизди кантип таап алышты? Чип Нарынга кетиши керек элего. Ошол маалда жертөлүүнүн кичинекей терезелеринен бөлмөнүн ичине кызыл түстөгү лазердик нурлар, снайпердин көздөгүчү кирип, түз эле Азаматтын, Рустамдын жана Айзаданын көкүрөгүнө келип такалды. Алар ордуларынан жылбай катып калышты. Эгер кимдир бирөө бир гана туура эмес кыймыл жасаса, ок дароо атылмак. Сырттан, көчө тараптан рупор аркылуу үн күчөткүч, баягы телефондогу муздак, каргылданган үн угулду. Азамат, сен мени келесо деп ойлодуңбу? Чипти фурага чаптап коюп кутулам дейдиңби? Ал акчалардын ар бир 10 тангагында микрочиптер бар болчу. Сен өзүң мени бул архивге ээрчитип келдиң. Азаматтын көз алды караңгылап кетти. Акчалар. Алар сумкадагы миллиондогон акчаларга аскырылып, өздөрүнө өлүм өкүмүн алып келишкен эле. Эшикти ачкыла. Криптексти жана картаны өткөрүп бергиле. Ошондо балким, силерди тирүү калтырам. Силерде 1 мүнөт убакыт бар. Деп рупордогу үн кайрадан жаңырды. Архивдин калың темир эшигин сырттан оор балкалар менен ургулай башташты. Тарс. Тарс. Эшик көпкө туруштук бере албасы анык эле. Азамат картаны жана ачкычты шашылыш чөнтөгүнө салды. Лазердик нурлар алардын кыймылын аңдып турду. Айзада, бул жерден чыгуучу башка жашыруун жол барбы? Деп сурады Азамат, үмүт үзө. Айзада караңгыда башын ийкеди. Желдетүүчү, вентиляция, шахта бар. Бирок ал өтө тар жана эски канализацияга алып барат. Эгер ага жетсек, сыртка чыгып кете алабыз. Бирок лазердин астынан кантип өтөбүз? Рустам столунун астынан кандайдыр бир темир кутуну сууруп чыкты. Менде түтүн бомбасы, дымовая шашка бар. Мен муну жардырганда бөлмө түтүнгө толот, лазерлер көрбөй калат. Ошол маалда шахтага секиребиз. Даярсыңарбы? Эшиктин кулпусу сынып, темир эшик ачылайын деп калган эле. Даярбыз. Деди Азамат рюкзагын бекем кармап, 4 бөлүм, жер астындагы качуу жана долондогу ажал. Калың темир эшик оор балкалардын соккусунан майышып, кулпусу сынып баратты. Кызыл лазердик нурлар Азаматтын, Рустамдын жана Айзаданын көкүрөгүндө өлүмдүн мөөрүндөй титиреп турду. Бир гана туура эмес кыймыл, снайпердин угу үзүлөрүн алар жакшы түшүнүп турушту. Азыр. Деп пикирди Рустам. Ал колундагы темир кутучанын, түтүн бомбасынын, шакекчесин жулдуда. Бөлмөнүн ортосуна катуу ыргытты. Шш. Ошол замат бөлмөнүн ичине коюу, көз ачырбаган ак түтүн тарап кетти. Лазердин нурлары түтүнгө урунуп, бутасын жоготту.
Ошол эле секундада темир эшик тарс этип ачылып, ичкериге кара курткачан жалданма канкырлор кирип келишти. Алар эч нерсени көрбөй, түтүндүн арасына туш келди, ок жаадыра башташты. Автоматтын үнү архивдин ичинде кулак тундура жаңырып, айнектер талкаланып, байыркы китептердин барактары асманга сапырылды. Канализациядагы үрүй. Бул жакка. Тез. Айзада түтүндүн арасынан жүрмөлүп барып, дубалдын төмөнкү бурчундагы темир торду, вентиляциялык шахтаны ачты. Азамат рюкзагын бооруна кысып, шахтага биринчи болуп кирди. Анын артынан Айзада эң акырында Рустам кирип, темир торду ичинен бекитип алды. Шахтанын ичи ушунчалык тар жана чаң болгондуктан дем алуу дээрлик мүмкүн эмес эле. Алар чыканактар менен сойлоп, караңгы жана кир түтүк менен алдыга жыла башташты. Алардын артында архивдин ичинде. Алар жок. Качып кетишти. Вентиляцияны карагыла. Деген ачуулуу үндөр угулду. Ок шахтанын темир дубалдарына тийип, учкундар чачырат. Бирок каармандар бурулуштан өтүп кетүүгө үлгүрүшкөн эле. 10 мүнөттөй сайлагандон кийин түтүк чоңураак бетон туннелге эски канализацияга алып чыкты. Тизеге чейин жеткен муздак, сасык суу. Айланада келемештердин чыйылдаган үндөрү жана суунун тамган дабышы гана угулат. Менин артымдан чигиле деп шыбырады Айзада, кичинекей фонаригин күйгүзүп. Бул туннелдер Совет мезгилинде курулган, ал Юг-2 кичи районунун четине чейин барат. Алар нымдуу, сасык жыттанган караңгылыкта жарым сааттай басышты. Ар бир долбуштан селт этип, артынан куугунчулар жетип келе жаткандай сезилип турду. Акыры Айзада үйдү көздөй кеткен темир шатыны көрсөттү. Азамат биринчи чыгып, оор темир люкту күч менен түртүп ачты. Таза аба бетке урганда, алар кайрадан төрүлгөндөй эле болушту. Алар калган эски гараждардын ортосунан чыгышты. Түнкү саат 5. Шаар уктап жатты. Миллиондор жана маячок. Менин унаам ушул жерден 2 квартал ары жакта токтоп турат, деди Рустам суу болгон шымын күп жатып. Көп өтпөй алар Рустамдын эски, бирок мотору күчтөндүрүлгөн кара түстөгү Subaru Legacy унаасына отурушту. Унаа ордунан жулкуна жылып, шаардын четин көздөй багыт алды. Азамат арткы орундукта отуруп, рюкзакты ачты да, долларлардын таңгактарын бирден текшере баштады. Тигил акмак туура айтыптыр. Карагылачы. Азамат акчанын ортосуна чапталган, тырмактай болгон кичинекей кара чипти сууруп чыкты. Алар жүрүп бараткан унаанын ичинде шашылыш түрдө бардык таңгактарды аңтарып, жалпысынан 15тен ашык чипти таап чыгышты. Рустам унааны темир жол өткөлүнө жакын жерге токтотту. Дал ошол маалда товар ташуучу жүк поезди өтүп бара жаткан. Азамат чиптердин баарын бир желим баштыкка салып, терезеден жүк поездинин ачык вагонуна ыргытып жиберди. Эми алардын радарлары бул чиптерди балыкчыны көздө кетип баратканын көрсөтөт. Бизге болсо бир аз убакыт утулду, деди Азамат терең үшкүрүп. Кара желдин шыныгы максаты. Subaru Boom капчыгайынын ири буйруу жолдору менен таңкы туманды жийреп бара жатты. Машинанын ичиндеги жылуулукка бир аз эргиген Айзада колундагы контакттары бар эски картаны жана кара металлдан жасалган ачкычты кайрадан карап чыкты. Азамат, сен базардагы аялдын жүзүн так эстей аласыңбы? Деп сурады Айзада. Ооба. Анын көздөрүндө өтө чоң коркунуч бар эле. Ал мени куткаруучу катары эмес, жөн эле кокустан жолуккан адам катары колдонуп, жүктүн кутулууну көздөгөн. Ал балким, кара желдин акыркы сакчыларынын бири болгон деп сөзүн улады Айзада, картадагы Ташрабаттын белгисин сыйпалап. Менин чоң атам тарыхчы болгон. Ал мага бала кезимде ушул уюм жөнүндө көп айтып берчү. Кара жел жөн эле алтын кайтарган эмес. Бул криптекс жана ачкыч асман көзү деп аталган байыркы артефактка алып барат деп ишенишет. Уламыш боюнча, асман көзү адамдын аң сезимин башкарып, массалык түрдө коркунучтуу же баш ийүүнү жарата турган кандайдыр бир метеориттен жасалган буюм. Советтик КГБ аны курал катары колдонууну көздөп издеген.
Ал эми азыркы биздин артыбыздан түшкөндөр эл аралык криминалдык синдикат же ошол эле күбүнүн калдыктары болушу мүмкүн. Аларга акча эмес, күч керек. Рустам рулду бекем кармап. Демек, $1,5 миллион эмес, бүтүндөй бир мамлекетти башкара турган көйгөйдүн үстүнөн чыккан экенбиз да. Эң сонун, деп какшык менен күлүп койду. Далондогу ажалдуу куугунтук. Алар Көчкөрдөн өтүп, Нарындын бийик таулоруна, деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан атактуу Долон ашуусуна көтөрүлө башташты. Аба ырайы кескен бузулуп, калың кар аралаш бароон башталды. Жол тайгак болуп, көрүү мүмкүнчүлүгү 10 метрге чейин кыскарды. Кенеттен Рустам арткы күзгүдөн эки күчтүү ксенон жарыгын байкады. Калың тумандын арасынан эки кара жол тандабасуна Toyota Land Cruiser аларды көздөй өтө катуу ылдамдыкта келе жатты. Алар кантип бизди табышты? Чиптер поезди кетти белего, деп кыйкырды Рустам, газды катуу басып. Чиптер ооба, бирок жолдогу камералар коопсуз шаар аркылуу биздин унаанын номерин издеп табышса керек. Алардын мүмкүнчүлүктөрү биз ойлогондон да жогору, деди Азамат артын карап. Кара джиптердин бири Субарунун артына жетип келип, катуу сүздү. Көз Азамат менен Айзада алдыга кулап кете жаздашты. Куугунтук тоонун ири буйру өлүмгө тете тайгак жолдорунда башталды. Джиптин терезесинен автоматтын стволу чыгып, ок атыла баштады. Та-та-та. Октор Субарунун арткы айнегин талкалап, унаанын ичине муздак шамал жана кар кирди. Азамат башын ылдыйкатып Айзаданы да жаба түштү. Рустам, бизди атып салышат. Бир нерсе кыл, деп кыйкырды Азамат. Рустам рулду чеберчилик менен буруп, алдыдагы кескен бурулушка жакындады. Бурулуштун бир тарабы бийик аска, экинчи тарабы терең, түбү көрүнбөгөн туңгуюк, обров эле. Рустам ылдамдыкты азайтпастан, бурулушка кирерде тормозду кескен басып, рулду бурду. Субару кардын үстүндө тайгаланып, дрифт жолдун четине 180 градуска бурулуп токтоду. Алардын артынан катуу ылдамдыкта келе жаткан биринчи джип тормозду басууга үлгүрбөй калды. Оор жол тандабас тайгалак муздан тайып, жолдун четиндеги тосмоону бузуп, терең туңгуюкка карай кулап кетти. Анын артынан катуу жарылуунун үнү угулду. Бирок экинчи джип тактогонго үлгүрдү. Анын ичинен куралчан 4 адам атып чыгып, Субаруну көздөй ок жаадыра башташты. Октордун бири Субарунун алдыңкы дөңгөлөгүнө тийип, ал жарылып кетти. Рустам унааны кайрадан ордунан жылдырууга аракет кылды, бирок унаа башкаруудан чыгып, жолдун четиндеги калың карга кирип, мотору өчүп калды. Алар капканда калышты. Алдыда терең кар, артында куралчан канкырлор. Бароон болсо күчөп көздү ачырбайт. Унаадан чыккыла. Жөө качабыз. Тоонун ичине, деп буйрук берди Азамат, рюкзактарын алып. Үчөө унаадан секирип чыгып, тизеге чейин жеткен калың карды жиреп, бароондун ичини, бийик аскаларды көздөй чуркап жөнөштү. Алардын артынан автоматтын үндөрү жана куугунчулардын кыйкырыктары угулуп жатты. Таш Рабатка чейин дагы ондогон чакырым бар болчу. Ал эми аба ырайы жана жаратылыш азыр душмандардан да коркунучтуу болуп турду. Ошол маалда Азамат чуркап баратып артына кылчайып карат. Экинчи джиптен чыккан адамдардын башчысы, баягы базардагы кара пальто кийген, жүзү суу киши аларды шашпай карап турду. Ал ок аткан жок. Ал жөн гана телефонунан бирөөнү чалып, жылмайып койду. Алар үчүн бул оюндун экинчи фазасы жаңы гана башталган эле. 5 бөлүм. Таш Рабаттагы чындык жана акыркы тандоо. Долон ашуусунун ызгаардуу суугу сөктөн өтүп, адамдын демин муунтат. Тизеге жеткен калың карды кечип, караңгылыкта жана көз ачырбаган бараонда алдыга жылуу, өлүм менен өмүрдүн ортосундагы кыл көпүрөдөн басканга барабар эле. Азамат, Рустам жана Айзада артта калган унааны жана куугунчуларды унутуп, бир гана аман калуу инстинкти менен алдыга умтулуп баратышты. Жүрү бергиле. Тактасаңар тоңуп каласыңар,
деп пикирди Азамат Шамалдын үнүн басып өтүүгө аракет кылып. Ал Рустамды колтугунан жөлөп алган эле. Компьютердин артында гана отуруп көнгөн хакер үчүн мындай физикалык сыноо тозоктун өзү болчу. Айзада алдыда жол баштап баратты. Анын тарыхый экспедицияларда топтогон тажрыйбасы азыр алардын жалгыз үмүтү эле. Бир нече саатка созулган азаптуу жүрүштөн кийин алар ашуунун экинчи тарабына Шамал бир аз басаңдаган карагайлуу өрөөнгө түштү. Ал жерден эски, кароосуз калган чабандын кепесин таап, таң атканча ошол жерде баш калкалашты. Таш Рабаттын босогосунда. Эртеси күнү алар Кокустан өтүп бараткан жүк ташуучу унаага түшүп, Нарынды көздөй багыт алышты. Ат башы районунун Каракоюн капчыгайына жеткенде күн кечип калган болчу. Айланада эч бир жан жок. Бийик аскалардын ортосунда кылымдардын сырын ичине каткан. Орта кылымдардагы архитектуранын шедеври Таш-Рабат кербен сарайы үңкүйүп турду. Таштан курулган бул зор курулуш күн батып бараткан көгүндө абдан сүрдү, ал тургай коркунучтуу көрүндү. Бул жерде уулдук байланыш тартпайт, дүйнөдөн толук опочолонгон аймак. Биз жеттик деп шыбырады Айзада, чөнтөгүнөн баягы эски картаны жана кара металл ачкычты алып чыгып. Карта боюнча асман көзү катылган бөлмө кербен сарайдын негизги залында эмес, анын астындагы жашыруун лабиринтте жайгашкан. Үчөө тең Таш-Рабаттын муздак таш дубалдуу кире биришинен ичкери кирешти. Ичиндеги караңгылык коюу жана абасы оор эле. Айзада фонаригин күйгүзүп, барбордук куполду көздөй басты. Картадагы чиймелерди дубалдагы таштардын жайгашуусу менен салыштырып жатты. Мына, деди ал барбордук залдын оң тарабындагы кичинекей коридордун эң түбүндөгү дубалды көрсөтүп. Картадагы белгилер ушул жерди көрсөтүп жатат. Дубал кадимки эле таштардан тизилгендей көрүнгөнү менен, анын ортосундагы бир таштын бетинде криптекске окшогон түрк руналары чегерилген экен. Жана так ортосунда үч бурчтуу формадагы кичинекей көзөнөк бар болчу. Азамат демин ичине катып чөнтөгүнөн баягы кара темир ачкычты алды да көзөнөккө салды. Ачкыч так өз ордуна отурду. Азамат аны оң тарапка акырын бурат. Кыры, шар. Кылымдар бою кыймылдабаган оор таш механизмдердин үнү угулуп, дубалдын бир бөлүгү ичкерини көздөй жылып, андан соң капталга сүрүлдү. Алардын алдында жер астына кеткен, караңгы жана нымдуу тепкичтер ашылды. Жертөлөдөн муздак аба менен кошу, кандайдыр бир түшүнүксүз металлдын же озондун жыты уруп чыкты. Асман көзү. Алар тепкичтер менен этияттап ылдый түшүштү. Жертөлөнүн түбү кенен тегерек формадагы бөлмө экен. Бөлмөнүн так ортосунда кара мрамордон жасалган постамент төр туруп тур. Ал эми постаменттин үстүндө. Алардын көздөрү чанагынан чыгып кете жаздады. Постаменттин үстүндө болжол менен адамдын муштумундай болгон капкара, бирок ичинен көк кызыл нур бүлбүлдөп күйүп турган таш турду. Ал таш постаментке тийбей, абада магнит талаасынын күчү менен бир нече сантиметр бийиктикте калкып турган эле. Бул метеорит, деди Айзада, үнү титиреп. Жөнөкөй метеорит эмес. Анын курамында жерде жок элементтер бар окшойт. Кара желдин уламыштарында бул таш адамдын мээсине, коркунуч сезимдерине түз таасир эте алат деп айтылат. Ким ага өтө жакын барса, ал адам эң коркунучтуу галлюцинацияларга кабылат. Базардагы аялдын жинди болуп калгандай коркуп жүргөнүнүн себеби ушул болсо керек. Азамат ташка бир кадам жакындаганда, анын башында катуу чуу угулуп, көз алдында көлөкөлөр айлана баштады. Жүрөгү себепсиз тез согуп, үрүйү учуп кетти. Ал дароо артка чегинди. Бул буюмдуу курал катары калдонсо Рустамдын сөзү бөлүнүп калды. Кенеттен алардын артынан тепкич тараптан кол чапкан үн угулду. Шарт, шарт, шарт. Азаматтар жалт бурулушту. Тепкичтен төмөн карай баягы далондогу куугунчулардын башчысы кара пальто кийген.
муздак көздүү киши жана анын артында автоматчы 5 жылдаматтан көрчүп келе жатты. Саткындыктын бети ачылды. Азамат, сен чынында эле мыкты экенсиң. Жана сенин досторуң дагы, деди кара пальто кийген киши мыскылдуу жылмайып. Менин атым Ильяс, эл аралык синдикаттын өкүлүмүн. Силер далонда бизден качып кеттик деп ойлодуңарбы? Жок, мен силерди атайын тирүү көйүп бергем. Азаматтын мээсине дароо чагылган түшкөндөй болду. Сизде картада ачкычта жок болчу. Сизге бул бөлмөнү ачып бере турган биз керек элек. Так өзү. Ильяс күлүп жиберди. Кара желдин тузактарын биз жакшы билебиз. Эгер ачкычты туура эмес салсак же картаны туура эмес окусак, бул бөлмө биздин мүрзөбүзгө айланмак. Силер биздин ишибизди жасап бердиңер. Эми артефактты мага бергиле. Ал эми силердин базардагы сумкада калган акчаңар силерге төлөнгөн гонорар болсун. Албетте, эгер тирүү калсаңар. Канкорлор автоматтарынын бекиткичтерин тартып, үчөөнү көздөй бурушту. Бирок Ильяс бир нерсени билген эмес. Айзаданын тарыхый билими аларды сактап кала турган жалгыз курал эле. Айзада Азаматтын кулагына акырын шыбырат. Уламыш боюнча ташты өз ордунан алганда бөлмөдөгү тең салмактуулук бузулуп, шып урап түшөт. Аны алуу үчүн атайын салмак керек. Мен азыр кач десем, экөөң тең сыртты көздү чуркагыла. Азамат башын ийкеди. Ал Ильястын көзүнө тике карат. Таш алдыңызда турат. Келип өзүңүз алыңыз. Биз каршылык көрсөтпөйбүз. Ильяс шектүү карап, бирок калкып турган таштын сыйкырына арбалып алдыга басты. Ал таштан бөлүнүп чыккан муздак энергияны сезсе да, ач көздүгү анын акылын тумандатып койгон эле. Ильяс постаментке жетип, колкап кийген колу менен асман көзүн бекем кармап өзүнө тартып алды. Ураган дубалдар жана акыркы кадам. Таш ордунан жылган секундада бүтүндөй Ташырабадтын пайдубалы титиреп кетти. Жер тилүнүн дубалдарынан чаң сапырылып, жогору жактан оор таштардын кулаган үнү угулду. Бул байыркы инженериянын эң катаал тузагы болчу, казнаны уурдагандарды өзү менен кошо көмө. Качкыла, деп жанырый кыйкырды Айзада. Азамат, Рустам жана Айзада автоматчан адамдардын нес болуп турган учурунан пайдаланып, тепкичтей көздөй атырылышты. Жер тилүнүн шыбынан чоң-чоң таштар кулай баштады. Ильястын мээсине таштын психологиялык таасири дароо тийип, ал галлюцинацияга кабылды. Анын көзүнө кулаган таштар эмес, үрөй учурган желмөгүздар көрүнүп, ал ташты колунан түшүрбөй, ордунда айкырып-кыйкырып кала берди. Анын жалданма адамдары ок атуунун ордуна өздөрүнүн жанын сактап калуу үчүн чыгуучу жолду көздөй бири-бирин тебелеп чуркашты. Гүрүлдөгөндөн Азамат эң акыркы болуп тепкичтен үйдө чыгып бара жатканда, чоң таш анын бутунун жанына кулап түштү. Ал үлгүрүп үстүңкү кабатка секирип чыкты. Ошол замат алардын артындагы тешикти миңдеген тонна таш жана тапурак басып, жашыруун бөлмө түбөлүккө жабылып калды. Ильяс жана асман көзү кара желдин мүрзөсүндө түбөлүккө камалды. Чаңдан жөтөлгөн үчөө Ташырабадтын сыртына, таза абага чыгышты. Түнкү асман ачылып, жык толгон жылдыздар аларды карап тургандай сезилди. Асманда тынчып, бароон басылган эле. Синдикаттын эшикте калган эки күзөтчүсү имараттын ураганын көрүп, коркканынан унааларына түшүп качып кетишти. Эпилог: жаңы жашоонун башталышы. Арадан 3 ай өттү. Түркиянын Анталия шаарындагы деңиз жээгинде жайгашкан кичинекей кафелердин бири. Азамат, Рустам жана Айзада күндөн көргөөчү көз айнек тагынып кафе ичип отурушат. Базарда кокустан берилген $500 000 алардын жашоосун толугу менен өзгөрткөн. Бул акчаны алар синдикаттан калган болжо катары кабыл алышып, өлкөдөн чыгып кетүүнү чечишкен. Кыргызстанда аларды өлгөн деп жарыялашкан, анткени Ташырабадтагы урандылардын астынан чыккан денелер кимге таандык экенин эч ким тактай алган эмес. Ошентсе да, кээде ойлонуп кетем, деди Рустам деңиздин толкунуна карап. Эгер ошол ташты биз алып чыкканда эмне болмок?
аны менен дүйнөнү башкарса болот беле. Айзада кафесин ууртап, жылмайып койду. Дүйнөнү башкарууну эңсегендердин баарынын аягы трагедия менен бүтөт. Рустам Каражелдин сакчылары ал ташты бекеринен жер астына көмүшкөн эмес. Бир сырлар түбөлүккө ачылбай калганы жакшы. Азамат столдун үстүндөгү эски кара металл ачкычты манжалары менен айландырып отурду. Ал бул ачкычты эстелик катары өзүнө алып калган болчу. Анын жашоосу базардагы тетик издеген жөнөкөй күндөн башталып, дүйнөлүк кутумдун чордонунан өтүп, ушул тынч жэкке алып келди. Ал ачкычты чөнтөгүнө салды да, дастуруна карап: «Эң негизгиси, биз тирүүбүз. Эми алдыга гана карайбыз», деди. Кара желдин сыры Таш Рабаттын таш дубалдарынын астында түбөлүк уктап калды. Хикаянын аягы.